Toskоолдук жаратпаңыз эжеке, качыңыз бул жака. Ушпаң. Эркек. Турбай. Эркек сабакка мен үйүп турасыз кетем. Ишкер менен келишимди бузган жана аны Азырда мен 24 соттук аренда жерим, 10 соттук менчик жерим бар эле. Ошону 10 соттук менчик жеримдин ордуна 9 соттук Ленина бир жүз. Азыр не деп атышат? Азыр немес менен бузганы келишти. Себепсиз келип эле бузган атышат. Кайсы кызматтан келди атышат? Муниципальный собственностьтен. Менчик башкармалык, а? Эч кандай документи жок колунда. Ишибиз сотто азыр, сот каралып атат азыр. Чечилсин, сот болсун балдар. Биз качып кетпейбиз. Сот отурум качан болуш керек эле? Болдубу буга чейин? Отурум бүгүн болду. Бүгүн мэриядан барыптыр. Биз тааныш элекпиз. Биз даяр эмеспиз деп адвокат 6-сына жылдырып койду. 6-февралга. Ошону биз айтып атабыз. Чындык чечилсин, бир тарапка чечилсин. Анан биз качып кетпейбиз, бузуп кетпейбиз. Ошондо буза бергиле деп атабыз. Биз бузбайбыз деп аткан. Негизи мен мамлекетке жер берип, мамлекет мага ордуна бергенде мен агатарычы. А менчик жеримди мен 10 жылдан бери иштеткенге да уруксат беришпейт, стройка курганга да уруксат бербейт. Бу кандай мамлекет түшүнбөйсүң булучу? Өздөрү тарапты аткарып атат, жаран тараптын эч кандай укугу жок болуп атат да, бул жерде укугубуз тепселенип атат. Азырда ошо мэриядан келдим. Ошо муниципалитеде бир аял бар, ошол гана чечетмиш, башкасы чече албайтмыш. Мен айтып атам, соттун кагазы негизинде бергиле кагаз десем, ушул кагазды берет. Эч кандай неме жок бул жердечи. Бул деген эмне деген кагаз? Жок, снос деген жок, жөн эле токтом экен бул жердечи. Сносто деген приказ жок азыр. Жок, сотто ишибиз. Азыр сот каралып атат. 27 декабрда биринчи отурум болгон, мэриядан эч ким келбей койду. Келбей коюп, анан бүгүнкүгө калган. Бүгүнкүгө булар анан биздин үстүбүздөн областныйго сотко бердилер. Ошол аныктаманы приостановление сносто жокко чыгарып бергенди. Биздин соттон мурун булардыкы болгон. Ошол жерде анан бүгүн 11:00 саат 11:30 сот бүттү. Ошол жерде приостановлениеди жокко чыкты деген аныктама берилиптир. Бирок пока еще колубузда эч нерсе документ жок, мэриянын колунда эч нерсе жок. 7 күндүн ичинде ала алат. Оны биз 7 күн боло элек, 7 саат өтө элек. Всего 2 саат өтө болгонучу. Биз onu же право обжаловать эткенге же башкага эч нерсе пока возможность беришкен жок. Бүгүн саат 11:30-12-ге жакын сот бүттү. И многул азыр муниципалдын келген действиясы ушул. Ушундай эле бир демке болсо эч нерсеси жок келип эле бузуп өткөндө дагы мына наркы бетибизди кире бериш жерде келип бузуп, бир күн мурда эскертүү берди, эртеси күнү келип бузуп баары жогубузду кесип талкалап салган. Андан кийин биз сотко кайрылганбыз. Эми сот мына карап неме кылып атат, ошондо сразу неме снос иши токтотулсун деген аныктама берген. Эми бүгүн булар берген экен аныктаманы, ошо бүгүн саат 11:12-де чечилди. Келип туруп дагы сынас деп атат. Колдорунда эч кандай документ жок булар. Сиз бул жерде убактынча алгансызбы же? Убактынча алган. Мен жолунда алганмын. 21-жылы узартып, анан ушуну куруп, өзүбүздүн акчаларга анан 5 миллион кредит алып туруп салганбыз да, балам. Биз эң күйүп аткан жерибиз ушу кредитибизди, ушунун сарптаган акчабызды бекерден бекер төлөй албай калабыз деп корккон жерибиз. А так бошотуп бер десе бошотуп берет болчубуз биз. Ага бир компенсация төлөбөй же башка жер бербей бир нерсе айтылды беле? Бербейт да экен, төлөбөйт да экен, жер да бербейт экен булар. Башка жерде мен 21-жылы договорду узартып 5 жылга биздин мамлекеттин ушундай туруксуздугун билип туруп, токтомду жазып, договорду түзүп туруп, анан кийин курганмын мунучу. Ушу кургандан бери 23-жылдан бери снос деп келишет да. Негизи жок, негизи колдорунда бир кагаз жок. 2026-19 февралга чейин действующий договорубузду бир тараптуу жокко чыгарып мэрия. Об этом бизге даже известность койгон эмес. Биринчи келип снос баштаганда ноябрда биз только ошондо билдик, что биз менен договор үзүлүп, булар бизди сноска кылып атканын. Почтадан берилгендей, почтадан бизге жеткен жок. Андай эч бир уведомление келген эмес бизге. Берилген бөлөтөгү сол бүтөлек. Бүтөлек, ооба 26
29. негизи биринчи келишим түзгөндө ошондой пункт бар экен, бир тараптуу Биринчи келишим түзүлгөндө 21-жылдан 26-жылга чейин түзүлгөн договордо эскертүү жери бар. Негизинен мамлекетке керек болсо, жол түшсө, красный линия болсо деген жери бар. азыркы жөөсү эмне болуп атат азыр? Азыр бул жерди бузат экен, бузуп туруп эле азеление кылат экен. Азеление кылып туруп эле жөн эле жай кылып коет экен. Эми бир азеление кылам, гүлегем деп бир семьяны бар жогун турмушунан, үй жайынан ажыратканга туура келип атат да. Кредит деген мамлекет бул кредитти билет да. Сиз кайсыл жерде жериңизди алмашкан элеңиз? Мен мына FIFA академия курулган мосттун алдындагы футболный академия. Ошо жерде мен 24 соттук 49 жылдык аренда жеринде мамлекетке бергенмин. Мамлекет суранып атып алган, элге керек, жаштарга керек, балдарга керек деп. А 10 соттук менчик жерим бар эле, 10 соттун ордуна мына Ленина 191ди берген. Мына 10 жылдан бери же стройка кырган уруксат бербейт, же иштеткеним уруксат бербейт. Мамлекет ушундай кылып атат. Мен жактан мен берген сазайыма эч кандай мен уруксат бербейт, иштеткен менчик жерим. Кызыл китебим менен ал жер өзү. Азыр сот иштерибиз болуп атат. Бүгүн ким даярбай калды деңиз? Юрист муниципальный алардын юристтери болгончу жылда документтер менен ознакомление болду. Булар көрсө атайымындай ушундай кылышыптыр да, пока мен токтотуп булардын ишин, может бүгүн биздики чечилип кетиши мүмкүн эле. Журналисттер көрөлүчү, бузуу иштери болгон экен. Мурунку бузуу иштерин көрсөңөр да болот. Айтып бересизчи, мурда кайсыл жерлер бузуп салышты? Мурда много жерде жаткан мына летнийлерибиздин баары бузуп кетишкен. Мына 28 ноябрда. Мына жердин баардыгы многундай шатерлер болгон. Ушул азыр мына жерде 5 шатерибиз бузуп кетишти. Аттарыбыздын, мына заборлорубуздун баары жөн эле зым менен байланып турат. Бунун баары бузулган. Bu жерди мен состояниясын тартып койгонмун. Кана документиңизди көрсөтүңүзчү, сноска бердиңиз. Биз мен билем, бу жерди мен жасаган үчүнчү мен билем. көрүп атпайсызбы, кандай кылып жасалды налжанын туурабы? Ал учурда сиз ошондо канча жыл пайдаландыңыз? Ошондо мен 1 жыл пайдаландым. Мен всего 1 жыл пайдаландым. 23-жылы салдым, 23-жылы башталды ушул проблема. 23-жылга чейинчи? 23 жыл мына эле болгондо мен бүгүн бошот деп чыкты деп кочум. Мен мунаны уруксат алып туруп салган, архитектуранын уруксаты бар, мэриянын уруксаты бар. Мен азыр күйүп аткан себеби кеткен акчам, кредитиме күйүп атам. Мен силердин жериңерге мурдун бүткөн жери жок негизи. Бул жер муниципалдык жер. Бул жер жалпы пайдаланымдагы жер. Туура. Мына көрүп атасыз, жакынарда драма театрына айлансын, бардыгы көктөндүрүп, жашылдандырып, оңдолуп атат. Жалпы элдердин эс алыш үчүн шарт түзүлүп атат. Мына арка жакта канча жер, арка жакта канча жер өтүп эле кетти. Неме дагы бошотуп атат ал жакта. Эми мен деле жер берип атпаймынбы? Мамлекет мен үчүн мен жеримди эмне үчүн чечип бербейт? Силердин жериңерге чечилет. Чечип бергиле мен ошол жерге уруксат берди, биз ошого көчүрүп алабыз. Бүгүн чечип бергиле. Чечип бергиле биздин жер. Ал маселе башка. Бул жерди бошотуп коюңуздар эже. Экөө бир маселе, бир келишим балам. Бир келишим турат экөө. Мына жерди бошотуп буюмдарыңызды алып кетиңиздер эже. Бошотуп бере албайм. Мен кредитимди сен төлөймүн десем, бошотуп бере албайм. Мен азыр менин мэрияга кат жазганмын. Ошол жеримдин ордуна ушу жерди бергиле деп жазгам. Кандай берилет эже бул эми? Жалпы пайдаланымдагы жер берилет. Наркы жер. Бул аялчы. 10 жылдан бери бирөөнүн жерин алып алып сен уя албайсың. Талада калышым керек. Менин жеримди мамлекет берип койду, мен талада калышым керек. Жок, бул жер берилбейт да, ол жериңизге же. Майли, ошол жериңизди бергиле. Чечип бергиле ошол. Мына буюмдарыңызды алып кетиңиздер эже. Жок, алып кетпейм. Сен буюмдар мен миллиону муналарга кирген. Мунага миллиондор кеткен. Сен билип атасың. 5 миллион кредит бар мойнумда. Аке, кызматыңыз кандай эле? Муниципалдык башчынын орунбасары. Чечими чыксын. Азыркы учурда соттук иштер жүрүп атат экен да, эч кандай чечим чыга элек деп атышат. Жок, буга чейин бул жерде келишим бузулуп, анда соттун чечими жок. Буларга эскертүү берилген. Анда да соттун чечими жок экен, бузуп кетти. Бошотуп коюу боюнча талап коюлган. Жаңы жыл 2023 жылы, мына жаңы жылга чейин эле 2023 жылы берилген. Анан бузуу иштери башталгандан кийин сот убактылуу токтоп турган бузуу иштерин. Азыр бүгүнкү күндө соттун чечими менен бошот неме токтотуу боюнча жокко чыгарылды. Ошон үчүн азыр кайра бузуу иштери уланып жатат. Кайсы сот жокко чыгарды? Азыр соттук иш жүрүп атат деп атпайбы? Бүгүнкү жылдырылып кетти деп атпайбы? Болду, булардын юристи болду немеде. Биздин муниципалдык менчик башкарманын юристи келбей калып, сотто отуруп жылды деп атат да. Жок, бүгүнкү ошол жанагы бузуу иштерине тыюу салуучу чечими жокко чыгарып, бүгүн ошого биз сот бузуу иштерин улантып атабыз. Бузуу иштери сот карап берди. Бул жокко чыгарып берди.
Кайсы сот жокко чыгарып койду? Аныктаманы жокко чыгарып Пока койду. иш каралып атат. Анықтаманы ошо сот органдарына алып келип алсаңыз, бизге биздин бузуу иштери боюнча Биздин неме боюнча региональда каралып аткан соттук ишибиз бул именно односторонний мэриянын бузуп койгон приказы боюнча азыр ошол боюнча иштер жүрүп атат. Бузуп кетип кеткен жерлерибиз. Региональный сотто жумушубуз каралып атат. Бүгүнкү отурумду булардын юристи мен били документтер менен ознакомление боло элекмин деп 6-февралга жылдыртып койдум. На самом деле бул 1-декабрда приостановление болгон. Декабрдын 26-сында биринчи отурумга мэриядан эч ким келбей койгон. Анан бүгүнкүгө жылган 18-январга. И ошол менен азыр эми 6-февралга жылдырып, булар мына аныктама жокко чыкты деген даже колунда кагаз жок. Оны айтып 7 күндөн ичинде 7 күндөн алат экен кагазды. Бүгүн мына келген акыбал ушул болду. Колунда кагазы жок эле, кандай? Вот Тмедиа телеканалдын көрүүчүлөрү, биз азыр Ош Нуру мейманканасынын алдындагы өткөнү неме дастанын келип отуруп 18-сентябрдан жокко чыгарылган буйрукту эле көрсөт. Башка эч нерсе көрсөтө албайт атасыңар. Ошону эскертип бергенде ошо сентябрда бошотуп албайсыз бечке башка. Эскертип берилгени менен болбойт экен. Биз дагы юристтерден консультациялык силердин эле бир жак тарап менен сунос кылышка акыңар жок экен. Биздин да акыбыз бар экен. Биз да жеке жарангатар акыбыз бар экен биздин да. Ошол жерде келишимде жазылып турат. Эгерде муниципалитетке керекмеси болгондо алынат. Кайра алынат. Бошот берип баштап калына келтирип беришин. Алынса да бербейм менин жеримди чечип бермейинче муниципалитет бербейм. Ошо. Жок, каяка бар. Биз 2 жыл договорубуз бар. Оны эч ким отмена кыла элек. Бул азыр ошону соттошуп атабыз. Силер эле болуп чыга элек. Сотто чечим чыга. 26-жылга чейин договорубуз бар биздин. Келишимди ким менен түзөбүз? Муниципалитеттен уже келишимибиз не действующий азыр? Жокпу эжеке? Onu бар чечет. Бар. Onu sen çeçmesin, men çeçmem. Чечилген уже. Бар. Чечим жок. Сотто каралып атпайбы? Ошо сотто каралып атат. Сот чечет аны. Сотто как раз именно ошол боюнча арыз берилген. Силер жердин ээси болсоңуз чечип бергиле. Мени менчик жеримди берсеңер көчүп чыгып кетем. Кагаз берсе мактуу. Кана алып кетчи кагазың. Бүгүн соттон чыктык. Мына соттон биз чыктык. Мына азыркы иш мурда өткөндө башталган ишин уланып Жок, ошондо да кагазы жок келгенсиңер. Ошон үчүн эртеси келе албай койдуңар, кире албай койдуңар. Өткөндө бир кагазы жок келип бузуп ташташкан. Жок, эжеке, Канасын окуңуз. соттун чечими аркылуу действиеге приостановить эткен үчүн болгон. О 28-inde келип буздуңар. Жок, алып келчи. Кагазыңды алып келчи. Сендер кагазды түшүнгөн адамсың. Алып келчи сен кагазыңды бир. Азыр мына бүгүн соттон биз чогуу чыктык. Мында юрист бул дагы. Жок, кагаз. эскертип берилген кагаз канаки азыр сот иши жүрүп атат. Ижарага алуу боюнча келишим жокко чыкканбы? Планмен келдиңиз бузганга? Планмен келдиңиз бузганга? Жок, азыр напка объектине бул жака переброска болду. Уланды тууралуу кагаз чыгарбайсыздар. Акча чыкты, мына негизде бузданы кагаз бербейсизбиз. Бизде чечим чыкканда бул. Ана, бул чыгарбайсызбы? Жок, алганыңыздар болгондо. Берген жок. Ошону алган болсо деле запастары менен чыгарып келбейсиздерби? Жок, азыр мына бүгүнкү уландысы боюнча кагаз чыгарбайсызбы? Бүгүн утуп алдык, макул ошо аныктама колубузда тийди да аныктап бериңиз макул бизге чыгайлы. Жок, сиз өзү сотко катыштыңызбы юрист экенсиз? Ана катышканда немеден? Жок, кагаз бар. Приостановить деп чыгып атпайбы соттун чечеби? Я. Приостановить деп чыгып атпайбы? Пока приостановить. Эми ошо сиздер жактан 2 адам катышпаган үчүн. Жок, азыр бузуу тууралуу кагаз берип койсо деле макул болот. Bizden arzансыз эртем. Az önce bu zaten kağızı yok. Kimde arzan az değil. Ал кагазды биз даже өзүбүз ала элекпиз. 7 күндүн ичинде тиет деп атат. Кана силер название чего мына силердин бая юристтер жалганда айтты. Сансараны снос боюнча бизде мэриядан чыккан приказ бар дейт. Азыр мына дело производствоңарга барып издеп беленде таппай мына болгону мына протоколуңар бар экен несчастный. Башка эч нерсе кагазыңар жок экен. Силерчи баягы муну бузганы келгенде бир кагазыңар жок эле. Дастан келгенде 18-сентябрдан бир тараптуу бузулду деген приказ менен келген. На снос деген приказ отдельно болуш керек. Туурабы? Мэриянын на снос деген приказыңар кана? Жок, сиз замначальник сизге кагаз чыгарып бербейсиз. Мен мына бузуп атамын деп. Жок, сиз кагаз алып келиңиз. Жок, эжеке. Барыңыз кагаз алып келиңиз, анан бузуңуз. Кагаз берсеңиз сизге жөн эле бир жакка муниципалдык жерге бошотуучу эскертүүнү алгансызбы эчке? Алгансыз, берилген, алдын деген несем бар. Алган деген колум менен көрсөтүп чыгаман. Кана документи жок, сен эмне бузганын билесиң? Колумда кагаз жок экен. Эмне менен келдиңер? Мына көрсөтпөйсүңөр, мына телевидение келди, атайын тартайын деп. Эмне на основании кайсы кагаз менен келдиңер?
бузганга. Мына турат го мына. Бул не кагаз? Бул протокол. Бул Ош шаарынын биринчи вице-мэр эмне дейт, Исаевдин Протокол деп. Ош шаарынын бул баягы могул жерге неме түзүү боюнча экен. Озеленение туда-сюда кылган договор экен болгону. Ушул на основании только этого болгон кагаз ушул кагаз. Ол кагаз бедап келди. Мал бергенде. Буну дагы азыр делопроизводствонун таап келди. Протокол кимдин? Бул 2022 чыгып тур бул. Бул жанагындай могул жерде договор менен озеленение кылат деген. Биз ондан арестен билдик. Арестен булалар өзүнүн проектин тапшырып кетиштир уже. Эч кандай башка кыла турган жумушу жок экен алар. Жүрсөңүз сиз өзүңүздөн мындай четтен комментарий алып алып. Негизи бул келип снос кылганды сиз мыйзамсыз деп эсептейсизби? Сиздерге эмнени көрсөтпөй атат? Мындай баары эле жашыруун жүрүп аткан сыяктуу да. Бул снос мыйзамсыз. Бул биринчи жолу келип 28 ноябрда сноско келгенде да бизге эч нерсе документ предоставлять эткен эмес. Жөн эле бир тараптуу кишилер менен келишим бузулду деген эле приказын көрсөткөн. Ал приказында биз тааныштык деген же биздин эскерткесинин уведомлениясында колубуз жок. Монтип келип бузуп кетишти да, эртеси күнү биз ошол кагазды таап туруп, булар бизге берген предупреждениеде өзү 27-синде эгер сиздер келип мен УМСке келип жолугуп кетпесиңер 3 күндөн кийин бузуу иштер башталат деген уведомление. Ал боюнча дагы алар 1-декабрда түркө бизге келгенге акысы бар экен да. Биз эртеси ошол кагазды таап алар киргизбей койгонбуз. Андан кийин биз сотко бердик. Азыр сотубузда ошо бир тараптуу договорду бузуп койгондугу жөнүндө биз азыр соттошуп атабыз. Биринчи отурум 27 ноябрда, декабрда болду. Мэрия тараптан бирөө да келбей койду ал жерге. Анан ал бүгүн 18 январга калтырылган. Мэрия тарабынан бизди ошол бузуу иштерин токтотуу боюнча аныктаманы жокко чыгаруу боюнча булар бизде сотко берди. Биздин отурумдан мурун булардын отуруму болду дагы ошондо жокко чыгыптыр ал аныктама. Биздин сот андан кийинки саат 11:30 болчу. УМСдин адвокаты, юристтер мен бул жумуш менен жакшыраак таанышып чыгайын деп туруп, биздин сотту 6-февралга жылдырткан. Анан Бул ортолукта эле эми бузганы келе калат. Бул ортолукта бүгүн саат 11:30-дан 12-ге чейин чыккан эме решение болуп тур. Бул соттук. Анын соттун решениясын силер 7 күндүн ичинде алсаңыздар болот деп атат. Пока эч нерсе документ колубузда жок. Эми аны обжаловать эткенге деле убакыт бериш керек. Менин оюмча суттан кийин. Мынантип эле азыр саат 2-ден баштап эле келишип дагы сносу баштап атышат. Эч нерсе колунда документи жок, сноско приказ жок. Эч нерсе документ көрсөтө албай эле снос кылып атышат. Түшүнүктүү. Рахмат. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Ашимова Жазгүл, ушул жерде иштетем мен. ЧП Ашимова Жазгүл. Рахмат. Урматтуу Тмедиа телеканалынын көрүүчүлөрү, Тмедиа Facebook баракчасынын катталуучулары, биз азыр Ош шаарындагы Ош улуттук драма театрынын жанындагы Сансара эс алуу жайына келдик. Менин келишимим жокко чыккандыгы жөн эмес. Сансара эс алуу жайын шаардык менчик башкармалыгынан сүрдүрүү боюнча келишкенин айтып сүрүп жатышат. Айтсаңыз оны лепес муниципал жерден түсініңіз бар ма? Ол мусор қойыңыз. Мүмкініңізді алып кетіңіз. Ал болса бұзылады. Бұл жер мына келісім жоққа жоқ. Камчилек Ташкевич, мынау биздин Ош областындагы болуп аткан иштин жетекчилердин мына кылып аткан иштери ушу. Колунда бир кагазы жок, эч кандай законсуз жерден кылып эле сүйлөсө экинчи жолу попытка кылып атат. Бул эмне деген жорук, эмне деген бул? Буларга Кудай жокпу, закон жокпу буларгачы?
Sizlerge de var. Jönököy adamlar münü жетеби? Урматтуу президент. Көп сүйлөй бербейсиң, сен эрдиң. Колуңуз бар экен, мына тааныштырып Ұрыспаңыздар, әже ұрыспаңыздар. Урушаңыз эле. Мына кагаз, мына бир немеси менен келип түзгөн акысы бар. Тоскоолдук жаратпаңыз эжеке, качыңыз бул жака. Алыңыздар. Бергиле инструменттерди. Соттумдан кагазын алып кел. Onu sottan barıp olasız. Кетүүнүн ичинде деди, кетүүнүн ичинде абыстан менен кыласың деди. Мен бергенде сен өзің бұзу оламын. Баштаганда, эйттен телефон дегенде онча топтогон. Ошо түшүнөбү? Азыр бүткөн үчүбүз келип атабыз да. Бергиле, сот айтты 7 күндүн ичинде кагазды аласыңар деп атты кагазды. Sen sarap görün, biz verdik olup seni verdik. Жок бербейм мен буну. Турпан. Ушпан. Эрдең болду. Турбайм. Эрдең талапты мен үйдүм турам, скотина, үйдүм күчүнө калайм. Күчүнө калайм. Мына алып кой. Күчүнө калайм. Скотина берди, күчүнө калайм. Борбояка, зымды бийик капсаңыз. Üstüme kapı var mı diyeceğim? Hemen yanım kalın bak. Элдерди эшек кылып мени үйрөнүп алганда булак мактач законду бүйтпөйт өзү. Ат кел кагазыңа, сот не деп ушундай чечилет. Тарт. Урматтуу Тмедиа телеканалын көрүүчүлөр, Тмедиа Facebook баракчасынын катталуучулары, ошол драма театрынын алдындагы, жанындагы, сол капталындагы Сансара эс-алуу жайына келдик. Буга чейин муниципалдык менчик башкармалыгы бир тараптуу бул жактагы ишкер менен келишимди бузган жана аны жокко чыгарып жерди мэриянын балансына алуу, муниципалдык менчик башкарманын балансына алуу жана бул жерде жашылдандыруу иштерин жүргүзүү боюнча буйрук алган, токтом чыккан. Бирок бул жактагы ишкерлер аны сотко берип, бир тараптуу чыгарылган чечим боюнча нааразычылыгын билдиришкен. Ал эми соттук отурум 27 декабрда алгач коюлган. Андан кийин бүгүнкүгө жылдырылган соң бүгүнкү соттук отурум азыр 6 февралга жылып кеткендигин айтышты. Жана ошондой эле азыр бул жактагы ишкерлер соттук чечим эч кандай жок экенин, бузуу үчүн эч кандай документсиз келип, муниципалдык менчик башкармалыгына нааразычылыгын билдиришүүдө. Сот иштери бүтсүнбү? Сот иштери бүтсүн. Эмне өлүп баратасың? Өлүп кетасың. Айтып атам. Талап эмне кагаз менен келди? Талап кагаз басычы. Мен кагазым бар. Ким айтты? Мыйзам. Жок, өткөн. Капиталдын чыкпай калды.
Так что, если заинтересованы, Что без адвоката ченч кылган болот. Умуэсте болот. Кимге кызыктар болот? Кимге кызыктар? Шуруңуздан келген экен. Шуруңуз керек жок болсо мен шебер 4 баланы багам. Менде үйүм жерде жок. Ben aptal vaziyettim ya, bak yaş gerekti. Ben vakti aptal vaziyettim, bir konu değil. Onu ideal, üç etam koca. Ben bir konu da çok aptal vaziyettim. Sen verirsin. Ошол барып юристтер, адвокаттар бар, ошол барып ишиңиздер эже онда. Yardım kod işte bulmaktan ne bakıyor yok. Чубамбитин Сулайманкунов жазып атат, келишим жокко чыккан, соттун чечимисиз мэрия муниципалдык чет тилкесин бошото алат. Бул чечимде көрсөтүлгөн жеке менчик жер эмес дейт. Bugün saat 11:30'da sot bitti. 11:30'da. Сот койрасыздар. А силер эмне келдиңер? Эртең сотко бересиз барып кайра. Ey. Ошону сенин буюңуң болсо мен де буюм. Bunlar kандай kılıyor? Сиздердин командириңиздер. Komandir olduğunda biz özümüzün mençimizde kalkalatmışız işte. Менчиңерди укуңарды коргойсуңар, ана адвокаттан барып утуп калып атпайсыңарбы? Sottayız, hayır tutulan kına kağıdını alıp geçin. Лом менен чыгара бергиле, болду. Чыгара. Акмал чыгарган көмбөйөтө Силер бул бір коркутпай эле коюңар. Соттун чечими жок. Эмне чыгарган акыңар бар? Оштун Сот кирип атты. Лажер менен чыгара бергиле. Оштун Ошол драма театрынын сол тарабы Ош Нур мейманканасынын маңдайындагы УМСтин бул жакта Эшполот Ахматов деген катталуучу жазып атат. УМСтин кызматкерлери эскертме кат, буйрук, токтом, акт жана башка иш кагаздарын так көрсөтүп 2 ай алда ордуна коюп койсуңар коет. Ошол нерсени күтүп атышат. Эч кандай кагаз жок азыр. Келип буздуруп жатканына наразы. Ушуруп койгон сөйлөй. Башка деп Неберебиз балам, неберебиз болаткан жок. Апке кагазын алып кетишкен. Бардыгын туура чече турган чечим сот чече турган. Апке кагазыңы соттон утуп калды. Сен али бери иштин жай-жайын билбейсиң. Ол областной сотто сенин берген приостановление немеге эле чечим чыкты. ооба. Ол биздин иш боюнча сотчу эле февралда кийин Апке чейинен кагазыңарды алып биринчине кийине койду. Апке Экинчисине кагазыңарды. бүгүн мен иш менен эле ознакомление эмесмин деди. Кайсы? Чыгаргыла аны. Чач менен чыгара бергиле. Таш менен атылган анан. Аты бурун түшүрдү. Бирön наоборот берирак туруп таштан жеп алып калай бит, анан сүйлөшөбүз. Кел, ооба. Берак тургула эле бирön. Закондун негизинде булат атабыз. Апке кагазыңды.
Ошо коюп тур. Жок, ошо коюп турчу. Жөн эле кыры. Бул аталып кетти. Бузуш оңой. Урматтуу Тмедиа телеканалынын көрүүчүлөрү, биз түз эфирде ушул жерден жыйынтыктайбыз. Биздин социалдык тармактарга катталыңыздар сөзсүз түрдө. Эгерде дагы жаңы жагдай жарыла турган болсо, кайра түз эфирге чыгабыз. Аке, сиз юристпи?